Кечээ, 8-ноябрь, Орусиянын Тверь облусундагы мекендештер менен Адахан Мадумаровдун жолугушуусу болуп өттү. Мадумаров алгач жаштардын суранычы боюнча өзү окуган окуу жай менен тааныштырып, Твердеги студенттик кызыктуу баяндарын айтып берди. Жергиликтүү жерде убактылуу жашап, иштеп жүргөн мекендештер менен жолугушуунун жүрүшү кызыктуу суроо жооптор болду. Бар экен, ошолорго атайын ушул жөө түшүп алып, 7,5 чакырым болуптур да кыдырганыбыз. 7,5 километр, 10 200 кадам болуптур. Анан ошол жатаканага барганда көрсөтүп атам: мына, сегизинчи кабаттагы экинчи терезе биздин терезе, студент болуп жүргөндө. Анан мына балкон, бул жактан көчө жакта, ошо балконго чыгып, чапанды жамынып алып отурганда, бир келгенде жана жолдон келатып, Назира сурап атат да: «Ички дүйнөңүздү кимге айта аласыз?» — дейт да. «Эч кимге айта албайсыз, ички дүйнөңдү эч кимге айта албайсың, эч ким түшүнбөйт. Атаң менен энең кеткенден кийин эч ким түшүнбөйт сени». Ошону мен айттым: «Кагазга айтам», — деп, «кагазга ыр түрдө айтам», — деп. Ошондо 87-жылы жазылган экен бул. «Көптү көрдүм, сендей жерди көрбөдүм. Көпкө көндүм, бөтөн элге көнбөдүм. Комузумдун күүсүн күндө сагынып, кайтып сага, ата журтум, жөнөдүм. Шаркыраган суунун үнүн сагындым, шаңшып учкан бүркүт сымал талпындым. Шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин шамалга да ала кет деп жалындым. Ушул кыргыз жерим, сенден такыр чыкпайын. Кыргыз элим, сенден карыш жылбайын. Кандай жашап, кандай өмүр сүрсөм да, кандай иштер, эмне жумуш кылбайын». Бул өзүңө өзүң берилген ант экен да. Бул мына азыр ушуну окуп атып деле, как говорится, комок в горле и слезы наворачиваются. 2 күн болду көрбөй калганга. Бул сезимдер, билбейм, бул жүрөктү жарып чыккан сезимдер. Мен ошон үчүн сиздерден сурап атканым: кантип чыдап жүрөсүздөр, садагаларым, деген ошондой да. Кантип, силерди эмне байлап турат да, кайсы чынжыр кармап турат? Мен ошол шамал, ушу Кыргызстан тарапка шамал уруп баштаганда айттым да, шамалга мен ала кет деп жалынам да. Бул кусалык, бул сагыныч, бул чыдам жетпейт. Ошол шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин шамалга да ала кет деп жалындым деген ошол күлкүнү укпай калдым да мен. Анан айтып атпайсыңарбы, курсак ачка, анан мынасы ачка, мунусу ачка, тыйыны жок, анысы жок. Садага, көкүрөгүң ток болсо, анан жегениң аш болот. Көкүрөгүң ачка болуп турган болсо, көөдөнүң сыздап турган болсо, сага могул жерге бир бүтүн козуну бышырып койсо дагы, ал аш болбойт, садага. Бул кусалык сезими башка, аны акча менен өлчөнбөйт. Мына ушул топурак, мына ошол суу, ушул жараткан мейли бербей байлыгыңды, көтөрөм бу жалганда жардылыкты. Суранам бир өзүңдөн, көз жумулуп кеткиче таза сакта ыйманымды. Мага айтып атасыздар да: «Тиги менен барып иштешпейсиңерби, буга барып кошулуп албайсыңарбы?» Мен зар эмесмин иштегенге, иштешкенге мен зар эмесмин, садагаларым. Эгерде мен иштей, ушунчалык эле иш керек болгон болсо, мен Акаевден деле алып алат элем, Бакиевден деле алып алат элем, Атамбаевден деле алып алат элем. Мен кантип жашайм да, балдарыма эмнени калтырам? Мына октябрдагы берген, сентябрдагы берчү карызыбызды бере албай калып, октябрга жылдырып, октябрда бере албай, ноябрга жылдырып, мына Кытайдан расмий түрдө эскертүү келип атат. Садагаларым, менин кагылайындарым, могу жерден 15 000 рубль табабыз деп жүрүп, жериң кетип баратат, элиң кетип баратат, келечегиң кетип баратат деп какшап атканым ушул го мен. Неге Молдокылыч өз кезинде айтып, какшаган бойдон өтүп кетти? Эмнеге Калуугул айтканды укпай койдуң, кыргыз? Эмнеге кечээ Чике маңкурт болбочу десе, окубай койдуң? Ушул жерде ошол чыгарманы окуган канча киши бар деп сурасам, мен кечирип койгула, үч киши чыкпаса керек ошонун чыгарманы окуган. Эмнеге окубай калдык? Эмнеге ой жүгүртпөй калдык? Эмнеге эртеңкини ойлобой калдык биз? Момундай болуп атабыз да, басып кетип баратабыз, кетип баратабыз. Мына жерге жеттик, мына жерге жеттик, кыргыз, мына жерге жеттиң. Дагы бир кадам, бүттүң, кеттиң, жоксуң. Токто деп, токто деп тосуп атса, эмнеге токтобой атасың? Токто деп атабыз да, токто. Бийлигиңе да айтып атабыз токто деп, элге да айтып атабыз токто деп. Эмнеге токтобой атабыз, айланайын? Же ант ичтикпи биз токтобойбуз деп? Эмне болду? Же каргыш болдубу бизге? Эмне болду? Өзүң билбей кал, билгендин сөзүн укпай кал деген каргыш болдубу бизге? Токтотолучу, менин акылым жетпей калды. Мына ушул нерсени, мынуну суу деп айтып атабыз да биз какшап. Ушул суу экен, мына суу экен десе, бул суу эмес деп атасыңар да, айланайындарым. Бул суу эмес деп мени жеңип атасыңар да, бул суу эмес депчи. Аны эмне дешим керек мен? 97-жылы парламентте туруп айткан экенмин: айланайындар, бензин жок, солярка жок деп ыйлап аткан мезгилде күндөр келет, күндөр келет, кыргыздын 1 литр суусуна 2 литр бензин ала турган күндөр келет десем, депутаттар күлгөн каткырып, мына жомокчуну карагыла деп күлгөн. Ошолор тирүү. Бул кайдан чыккан бала, эмне деген жомокту айтып атат деп. Мына азыр самолеттон учуп атасыңар, Манаска келгиле, айланайындар. Жарым литр «Легенда» деген сууң 50 сом турат го, алып ичип атабыз го 50 сомго. А 1 литр бензиниң 33 сом турат го. Демек, мунун 1 литри 100 сом болуп атпайбы? 50 сомдон 100 сом болуп атат эки бөтөлкө алсаң. А 100 сомго сиз 3 литр бензин куюп атпайсызбы? Неге кезинде айтканда түшүнбөйсүң да? Ыйлап, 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 өткөндө айттым эле да, жүрөгүмдүн тилинбеген жери калбады депчи, тешилбеген жери калбады, айланайын. Дагы эмне кылыш керек, дагы кантип айтуу керек, эмне деп сүйлөө керек? Орусча айтсам түшүнбөсө, кыргызча айтсам түшүнбөсө, эмне кылышым керек, кантишим керек? Мына эжекеме мен миң жолу рахмат айтам. Стоило, чтобы при жизни услышать такие слова, хотя бы вот такие слова услышать. Сизге рахмат, эже, бар болуңуз, аман болуңуз. Мен ар бир жүрөгүмдүн ичиндеги черткен кылдарын сезиптирсиз. Сизге терең ыраазычылык билдирем, аман болуңуз. Пока что ушундай эжекелерибиз бар, ушундай энелерибиз бар, биздин үмүт өчпөйт, кудай кааласа. Бар болуңуз. Сиздин көп нерселериңизди уктум, окудум. Просто ваша душа плачет за свой народ, плачет. Айткан сөздөрүңүз ушунчалык аябай сөөккө жеткирип айтып атасыз да. Сиз айткандай, шторы, заткнутые уши, сердце закрыто, не хотим ничего принимать. Как всегда, все требуем, баарыбыз эле требуйбуз. Сиз ошол жакта отурасыз, эмне минтпейсиз, эмне үчүн айтып койбойсуз деп баарыбыз эле требуем, а сами палец о палец не ударим. Любим просто посидеть у себя дома, там несколько человек собрались, беш алты кишинин башы кошулду, ай, анан койчу ошолорду, анан тигилер өздөрү антип алат, мынтип алат, о чем мы ничего. Это зависит от нас, от тебя, от тебя, от тебя, от нас зависит, ребята. Хватит быть равнодушным ко всему. Өзүбүздүн үй бүлөбүздүн курсагы тоюп атабы, ата энебиздин курсагы тоюп атабы, ошого эле ыраазы болобуз. Давайте болеть душой, давайте болеть сердцем, давайте тоже проснуться, давайте поддержать человека. Он не за себя, он стоит уже на ногах, слава богу. Что ему не хватает в этой жизни? Балдары чоңойду, өзүнүн үйү бар, жайы бар, захочет уехать куда-то, да? Ему что его заставляет? Он за свой народ переживает. Давайте примите каждый, примите его слова каждый, болейте каждый. Баарыбыз эле ушул жерде жашап кала бербейбиз, Россияга биздин керегибиз да жок. Керекпиз как работник. Баарыбыз барабыз үйүбүздө. Сен азыр аялың менен, балаң менен бул жердесиң, үйүңдө, ата энең, бүт туугандарың, бүт баары ошол жерде. Давайте каждый возьмет сам на себя ответственность и начнем с себя. Что я делаю? Что я вложила для своего народа, чтобы мой народ с коленки поднялся, чтобы завтра кытай келип баса албасын, өзбек келип баса албасын? Зависит от тебя. Он сейчас не пришел, не говорил: «Пожалуйста, подпишите мне, эртеңки күнү мен үчүн шайлап койгулачы», — деген жок. Ошону да түшүнгүлө. Азыр үйүңөргө барып айта аласыңар: вот келди. Зачем он пришел? Пришел агитацию делать. А он не делал агитацию. Каждый по-своему поймет. Мага акча берип атпайбы, че? А он сейчас пришел, чтобы подпись у меня брать. А он этого не говорил. Түшүнгүлө, он сам сказал: «Приходите, пожалуйста, шайлагыла». Маган эмес. Кому у вас душа лежит, ошол кишиге шайлагыла. Просто отура бербегиле. И давайте начнем каждый из себя. Моя хата с краю, мен биякта жашап атам, Кыргызстан эмне болсо ошо болсун да. И потом начинает дома сидеть и обсуждать. Эй, койчу, ошонун колунан эмне келмек эле, тилинен эле келет, андай мындай. Тилинен келген кишинин колунан келет. Менделеев айткан го: мээңде бирдеке болсо, мээңде ойлонуп туруп, анан кийин тилиңе уруксат берет. Правильно. Молодец. Мээсинде болсо, анан кийин тилине уруксат берет, тили сүйлөйт. Об этом тоже говорит он. Прежде чем задать вопрос, какой-то глупый, тупой вопрос задать, подумай, как это так? Что на это можно ответить? Уместный этот вопрос или неуместный? Мадумаров, сизге чоң рахмат. Сизге чоң рахмат. Я просто низко кланяюсь. Спасибо, что вы болеете душой и сердцем за свой народ. Слава богу, Кыргызстаным совсем өлүп калбаптыр. Кыргызстандын ичинде да ушундай адамдар бар экен. Мен аябай сыймыктанам сиз менен. Неважно, Кыргызстандын президенти болосузбу, президенти болбойсузбу, но у вас вложения очень много там. И она и будет много. Дай бог, чтобы каждый, который сегодня присутствовал, чтобы баары уксун. Домой придете сегодня, прожевывайте то, что вы слышали, прожевывайте. И думайте, зачем он пришел. Свое время, свое здоровье. Понимаете, каждый человек, когда вот так вот высказывает, он же тоже болеет, да? Развалился. А эмне силер берип атасыңар? Извините меня, пожалуйста, для него это тоже удар большой. И он достойно отвечает на вопрос. Он же не сказал: «Эй, чыгып кетчи ар жака, келсеби мага». Он мог бы этого сказать. Он же этого не сказал. Улуу башын кичүү кылып, силердин ары, пожалуйста, баланча, да, там, и на имя еще. Это достойный человек. Это достойный человек. И, пожалуйста, улууну улуудай сыйлай билелик, кичүүнү кичүүдей сыйлай билелик. И прежде чем что-то делать, пожалуйста, семь раз отметь, один раз отрежь. Подумайте, прежде чем задавать вопросы. Дай Бог вам здоровья. Живите долго, счастливо, богато. Дай Бог, чтобы наш народ жил. Наш народ думал так же, как и вы. Пусть у нас будет процветание. Конечно, сейчас не только Кыргызстан на колени, сейчас и Россия на колени. Понимаете, это как бы вирусные заболевания подтягивают друг друга. И поэтому Кыргызстан — это такой народ, это светлый народ, это жемчужина Кыргызстан тоже, да? Мы не какой-то там народ непонятный. Мы гордость Кыргызстана. И поэтому, пожалуйста, чтобы наш народ жил в счастье, в здравии, в богатстве, в любви, в уважении. Это зависит от нас с вами, от меня, от тебя, от тебя. И давайте начнем каждый с себя, пожалуйста. И я вам очень благодарна еще раз, пожалуйста. Спасибо большое. И всем спасибо. Рахмат. Мен ушул сөздү келгенде.